Жылдыздуу такси. Салам, достор! Айымдарды майрам менен куттуктап, азыр Сүйүнчү менен биргеликте аялдамага барып, бир бактылуу айымды куттуктап, анан үйүнө чейин жеткиребиз. Жылдыздуу таксиде. Жакшысыздарбы? Биз Сүйүнчү радиосу менен биргеликте Жылдыздуу такси деген долбоорубузда, анан сиздерди бүгүн эл аралык айымдар майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул шарик болсо сизге. Башында күтүп турасыздарбы? Бул сага майрам менен, майрам менен келиң. Биз Гүлбарчын эжени үйүнө жеткирип бара жатабыз. Маанайлар жакшы, эң башкысы. Ушундай нерселер жашооңузда болду беле? Күтүлбөгөн нерселер биринчи жолу. Биз жөн кетпестен анда Кудайберди Айтбосуновду ырдатып баралы. Акчаңыздар төлөп коюңуздар, акчасын сразу берип. Кайсыл чыгарманы аткарып беребиз? Эже, кайсы менин чыгармаларымды билесиңер негизи, эже, же билбейсизби? Чынын айтсаңыз. Чынын, мен Толгонай Абдикеева менен ырдаган билем. Ошону билесиз, э? Анда ошондон бир куплет сизге майрамыңыз менен куттуктап ырдап берейин, э? Чолпон жүзүң ак маңдай, ажарың сүйкүм ак таңдай, асманым жарык сен менен, ай жүзүн нурун чачкандай, садагам, бакытым сен бал тамган, адашам жамандыктан, жалгандан, самаган түбөлүктү түгөйүм, садагам каригиңе байланам дегенде, артта отурган менин күйөрмандарым кол чабыш керек. Майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм баардык айымдарды. Ден соолук каалайм, узун өмүр, баардык үй бүлөлөргө бакыт каалайм. Ошондой эле Сүйүнчү радиосуна дагы ден соолук каалайм. Рахмат, чоң рахмат, күтүлбөгөн белек болду. Сизге рахмат, майрамыңыз менен. Сизге дагы чоң рахмат, чоң баарыңызга ыраазы. Ушундай жакшы маанай тартылган эле ар бир адам сизге жакшы маанай. Күтүлбөгөн белек болду чоң. Майрамыңыздар менен, достор! Сүйүнчү радио.